Түшкөндө Аксай менен Берки тулпар ташты, үч каркыра жер барган, туздуу жердеги каркыраны жер, капыр менен мусулман ушулашка чакырсаң, көкөтөй ашын берелик. Күнчыгыш менен тескейи, отун суусу көп эле, жер ылайык, түз эле, көп эле. Ушу турган Каңкошой, ушу турган каркыра, көргөн көзүм улаба макул деп, бул айткан сөзүң акыл деп, Кошойдун сөзүн жаратып, бири карашты. Өл бала. Баштын көтөрүп, ошол кезде кабок мурун Кошойго макул болуптур. Булган кашына капыр менен уйгу туйгу болду дейт. Ташке менен Чыйырчыкты жердеп турган көп кыргыз жылып калганда, кумурскадай кайнаган, кумдай болуп жайнаган. Yes, that's right. Gezek.